Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 30-май 2025-жыл, туугандар. Мен сиздерге Черемушкада жайгашкан, толугу менен бүткөрүлгөн жаңы новостройка домдун биринчи кабатынан сатыла турган үч бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Менимче, көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Сулайман Групп курулуш компаниясы курган домдун алдында турам. Ориентирди Черемушкадагы жанагы туберкулезный больницага алсаңыздар болот, ошонун эле арт тарабында бул домду көрө аласыздар. Так, бул жакта охрана, ворота бар болсо керек. Эми воротасы бар экен, бирок киргенде мына сол капталдагы подъездде, биринчи кабатта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Туугандар, мына домдун алдын караңыздар, өтө сонун кылып бүткөрүп жасап койгон. Мына балдар дагы ойноп атат. Жүрүңүздөр, эми квартира жөнүндө маалымат берейин. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү квартиранын алдына дагы келип калдым. Сиздер мен айткан подъездге киргениңиздерде, бул биринчи кабат. Мына эшикти ачып киргениңиздерде биринчи кабат. Биринчи кабатта үч эле квартира бар, башка эч ким кирбейт. А өйдө тарапка чыга тургандар жанында подъезд экен, ошол жактан лифт аркылуу өйдө тарапка чыгып кете берет экен. Бул биринчи кабатка ушул үч эле квартира кирип чыга алат, тынч болот экен, ошону эске алыңыздар. Коридорлорун көрүп атасыздар, сонун кылып бүткөрүп жасап койгон. Бул жакта бронированный эшик. Үч бөлмөлүү квартира, аянты 80 квадрат метр. Теплый пол бардык бөлмөлөрдө бар экен. Азыр кандай кылайлы? Мына эң негизги бөлмөсүнөн баштай берели. Бул себеп дегенде, кандай десем, гостиный экен, туугандар. Мына көрдүңүздөрбү, конок бөлмө. Мындай айтканда, ремонтуна сөз жок. Айнек терезелери мына орнотулган, күнгөй бет. Так, бул жактан чыгабыз эми, жүрүңүздөр, кийинки бөлмөлөрүн дагы көргөзөйлү. Так, ал жакка өтө берели. Бул экинчи бөлмө. Взрослый спальный же детский спальный кыла аласыздар, карап көрөсүздөр. Потолоктору натяжной, лампа, люстра бүт баардыгын орнотуп, мына жасап койгон. Бул дагы бир бөлмө, эми карап көрөсүздөр. Бул жак взрослый спальня кылып койсоңуздар жакшы болот. Анан күнгөй бет. Айтайын дегеним, после обеда күн тийип турат. Так, бул ошондо үчүнчү бөлмөсү болду. Эми түп түз барайлы дагы, кухнясын көргөзүп берели, анан санузелдерин, кладовкаларын көргөзөм. Мына автомат, жанагындай домофондор дагы бар. Бул баарыңыздар билген кухня. Мындайча айтканда, жеңелерибиздин экинчи офиси. Гарнитур эле калыптыр, ошо гарнитурду орнотуп аласыздар. Мына, охо, сонун, э. Бул жакта болсо газ бар, туугандар, теплый пол. Ошондо коридору, кухнясы, санузелдери теплый пол экен, ошону эске алыңыздар. Мага ошол жери жакты. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка сатылуучу квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Так, санузел, ажаткана. Бул жак кладовка, керектүү нерселерди коюп турасыздар. Эми анда пылесос, дагы бир салат, варенье дегендей, э. Мына душ жакты мага, өтө кеңири экен, сенсорный күзгүсү менен. Так, дагы эмне маалымат? Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Аянты 80. Баасы канча дей турган болсоңуздар, ар бир квадрат метри 1070 доллардан бааланды, анан кеми бар, туугандар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, өзүнө чалып, сүйлөшүп, соодалашасыздар.